Саламатсыңар балдар. Бүгінгі сабақтың темасы процент жөнінде түсінік. Барлық сабаққа даяр болсаңдар балдар, бастайық сабақты. Бүгінгі сабақтың мақсаты бірінші бол процент жөнінде түсінік аласыңар. Екінші сан менен проценттің далгөлүүсүн үйрөнө аласыз. Үчүнчү бол сандардын проценттерин табууну биле аласыңар. Ошондой эле сандардын проценттерин табууну турмушта колдонууну үйрөнөсүңөр. Анда өтүлгөн темаларды жаңы темага кирүүдөн мурда кайталап алалы. Бул биринчи ондук бөлчөктөрдү тегеректөө кандай эрежелерге баш ийет. Ондук бөлчөктөрдү тегеректөөдү биз мурдагы сабактарда өткөнбүзбү? Демек ошол тегеректөөдө кандай эрежелерди эске алышыбыз зарыл. Экинчи ондук бөлчөктөрдүн түрлөрү, үчүнчү бул мезгилдүү ондук бөлчөктүн жазылышы жана окулушу, төртүнчү бул жана бешинчи суроо бул ушул бүгүнкү өтүнчү темага түздөн түз тиешеси бар теманын ичинен түзүлгөн суроолор. Бул ондук бөлчөктөрдү ондун даражаларына көбөйтүү кандай түрдө жүргүзүлөт жана ошондой эле ондук бөлчөктөрдү ондун даражаларына бөлүү кандай эрежелерге баш ийет. Эми балдар, ушул өтүлгөн темаларды кайталоо максатында ушул түзүлгөн 5 суроого баарыбыз жооп бергенге аракет кылалы. Себеби ушул суроолорго жооп берүү аркылуу биз жаңы теманы дагы оңоюраак, жеңилирээк түшүнө алабыз. Анда бүгүнкү сабактын планы. Биринчи бул проценттин аныктамасы, экинчи бул сан менен проценттин дал келиши, үчүнчү бул сандын проценттин табуу, төртүнчү сабакты бышыктап жыйынтыктайбыз. Жана бүгүнкү сабакта белгилеген бул түйүндүү түшүнүктөр. Анда биринчи план балдар. Биринчи план бул процентке аныктама беребиз. Процент деген бул каалаган чоңдуктун, жолдун, массанын, аянттын, көлөмдүн жана башка жүздүк үлүшү. Демек бул чоңдук эмнелер болушу мүмкүн экен? Жол, масса, аянт, көлөм жана башкалар болушу мүмкүн экен. Демек ошол чоңдуктардын каалаган чоңдуктардын жүздүк үлүшү болуп эсептелинет экен. Эми процент түбүнкүдөй белги менен белгиленет. Процент деген сөз латын тилинен алынган. Центи деген бул өлчөө бирдигин 100 жолу төмөндөтүү дегенди түшүндүрөт. Мисалы, метрдин жүздүк үлүшү же болбосо проценти 1 метр 100 сантиметрге барабар болгон үчүн бул метрдин жүздүк үлүшү сантиметр болуп эсептелинет. Центнердин жүздүк үлүшү болсо килограмм болуп эсептелинет. Себеби 1 центнерде 100 килограмм бар. 100 жолу төмөндөтүү менен демек килограммды алабыз. Гектардын жүздүк үлүшү болсо ар болуп эсептелинет. Түшүнүктүү болду проценттин аныктамасы. Эми сандын 1 проценти бул сандын 100'дөн 1 бөлүгү болуп эсептелинет. Демек сандын 1 бөлүгү анын 1 проценти болот. 100 проценти болсо ошол сандын өзүнө барабар. Мисалы, 245 санынын 1 проценти канча барабар? Аны табуу үчүн бул 245 санын 100'гө бөлөбүз. 101'дей бөлүккө бөлгөндө анын бирөөсү 2,45'ке барабар. Демек анын 1 бөлүгү бул 1 проценти болуп эсептелинет. Ал эми 152 санынын 100 проценти бул ошол сандын өзүнө барабар. 0,25 санынын 1 проценти болсо бул 0,25 санын 100'гө бөлүү аркылуу алынат. Демек бул 0,10025 саны келип чыгат. 0,25 санын 101'дей бөлүккө бөлсөк, анын бирөөсү 0,10025'ке барабар. Демек ал 1 проценти болуп эсептелинет. Жана 18,45 санынын 1 проценти бул 32,45 санын 100'гө бөлүү аркылуу
бүтүн 10 миңден 3245 саны келип чыгат. Демек болса 32,145 санынын 1% болуп эсептелинет. Түшүнүктүү болдубу балдар? Анда биринчи план түшүнүктүү болгон болсо, экинчи планга өтөбүз. Экинчи план бул процент жана сандын дал келүүсү. Процент бул маселе аркылуу түшүндүрүлөт. Эми биринчи бул процент түрүндө жазабыз. Бизге кадимкидей сандар берилди, аны процент түрүндө жазышыбыз зарыл. Ал үчүн мисалы 0,135 саны бирин алса, бул 0,135 санын процентке айландыруу үчүн бул санды 100'ге көбөйтүп процент белгисин кошуп жазып коюу жетиштүү. Демек 0,135 саны 100'ге көбөйтсөк, мында ондук бөлчөктөрдү ондун дараларына көбөйтүүнүн эрежесин пайдаланып, үтүрдү 10'го карай 100'дүн 2 ноли бар болгон үчүн 10'го карай 2 санга жылдырабыз. Демек мындан 35 деген сан келип чыгат. Демек 35%. 0,135 деген сан 35%. Экинчиси 45,2. 45,2 процентке айландыруу үчүн 100'ге көбөйтөбүз жана процент белгисин кошуп жазып коебуз. Анда бул ондук бөлчөктөрдү ондун дарасына көбөйтүүнүн эрежесине таянып, бул үтүр ондун экинчи дарасы болгон үчүн 10'го карай 2 цифрага жылып, жетишпеген цифрлардын орду 0'дор менен толукталды. Демек 4520% деген жыйынтык келип чыкты. Үчүнчү 0,9. Бул 0,9 100'ге көбөйтсөк, анда үтүр 10'го карай 2 санга жылып, бул жетишпеген санын ордун 0 менен толукталып 90% деген келип чыкты. Түшүнүктүү болдубу балдар? Демек сандар берилсе аны процент түрүндө жазуу. Экинчи сан түрүндө жазабыз. Эми бизге проценттер берилди, эми аны биз сан түрүндө жазышыбыз зарыл. Мында биринчи бул 85% дегенди жазуу үчүн бул жогоруда аткарылган амалдын тескери амалы гана аткарылып калат. 85'ти демек бөлөбүз 100'ге. 85'ти биз 100'ге бөлсөк 0,185 деген жыйынтык келип чыгат. Бул жыйынтыкта биз ондук бөлчөктөрдү ондун даражаларына көбөйтүүнүн эрежесине таянып чыгардык. Анда эмне дейт балдар? Ондун даражаларына бөлүүдө биз эгерде санды ондун даражаларына бөлсөк, анда ондун канчанчы даражасына бөлсөк, ошончо санга бүтүр сол тарапка карай жылат. Демек 5 жана 8 2 цифрага жылып, бул ондун даражасы 2 болгон үчүн 0,185 деген сан келип чыкты. Эми экинчи 460%. 460%ти санга айландыруу үчүн 460'ты бөлөбүз 100'ге. Анда жыйынтык 2 0 болгон үчүн, жолбусун башкача айтканда ондун 2-нчи даражасы болгон үчүн солго карай бүтүр 2 цифрага жылды. Анда 4,6 деген жыйынтык келип чыкты. 0,7%ти санга айландыруу үчүн 0,7'ни бөлөбүз 100'ге. Анда бул 10'дун 2-нчи даражасы болгон үчүн өтүр солго карай 2 цифрага жылат. Анда жыйынтык 0,107 деген сан келип чыкты. Бул сан түрүндө жазуу ыкмасы болду. Түшүнүктүү болдубу балдар? Демек процент түрүндө жазганда ошол берилген санга 100'ү көбөйтүп
процент белгисин кошуп жазып коюу жетиштүү экен, ал эми сан түрүндө жазуу керектелсе эгер, анда процент берилсе, анда ал процентте берилген санды жүзгө бөлүп коюу жетиштүү. Түшүнүктүү болгон болсо, анда балдар үчүнчү планга өтөбүз. Үчүнчү план бул санды процентин табуу. Бул жерде карагыла, бул жерде бир формула берилди. Эгерде а барабар б бөлүү 100 көбөйтүү пи болсо, анда а саны б санынын пи проценти түзөт. Мисалы, 5-чи а класстагы окуучулардын 40% жакшы баага окуган окуучулар. Класста 35 окуучу болсо эгер, канча окуучу жакшы баага окуган окуучулар экенин аныктагыла. Чыгаруу берилди. 5-чи А класс берилди, балдар. Окуучу саны бизде бул Б болуп эсептелинет. Жалпы саны окуучунун Б барабар 35 болду демек. Жакшы баага окуган окуучулар, демек ал ошол жалпы окуучунун канча проценти деди? 40%. Демек бул пи болуп эсептелинет. Биз табышыбыз керек аны. А деген бул ошол окуучулардын 40% деген жакшы окуган окуучулар саны канчага барабар? Эми формулага коюбуз. Формулага койсок, бибиз барабар 35. Демек 35ти бөлөбүз 100ге. 100%ге, башкача айтканда көбөйтөбүз аны 40%ге. Мында 35ти 100ге бөлсөк, эреже аркылуу 0,100дөн 35 санын алабыз. Аны көбөйтөбүз 40га. Проценттер болсо кыскарып кетти. Мында жыйынтык 14 келип чыкты. Демек жолу класста 14 окуучу жакшы баага окушат экен. Түшүнүктүү болдубу, балдар? Үчүнчү план түшүнүктүү болгон болсо, анда дагы бир маселе карап көрөлү. 3 дос 95 миң сом иштеп табышты. Бул акчанын 32% Бектен, 20% Мухаммед алды. Ал эми Адилетке канча акча тийди? Чыгаруу берилди бизге. Эмне берилди? Жалпы 95 миң сом берилди. Бектенге 32% сом берилди. Мухаммед 20% сом алды. Ал эми Адилеттин ошол 95 миң сомдун ичинде канча акча алганын табышыбыз зарыл. Бул формулага коюбуз. Биринчи бул биз Бектенди таап алабыз. Канча сом тийди Бектенге? 32% 95 миң сомдун канча ичинде канча сомдо түзөт? Бул а барабар б бөлүү 100 көбөйтүп пи деген формулага салабыз. Демек бибиз барабар 95 миң бөлөбүз 100%ге, көбөйтөбүз 32%ге. Себеби Бектендин бөлүшү 32%. Демек 95 миңди 100ге бөлсөк, анда 950 деген жыйынтык келип чыгат. Аны көбөйтөбүз 32ге. Анын жыйынтыгы менен 30400 сом экени келип чыгат. Демек Бектен 30400 сом алыптыр. Экинчи болсо, ошол эле формула аркылуу Мухаммеддин канча сом алганын таап чыгабыз. Демек 95 миңди бөлөбүз 100ге, көбөйтөбүз аны 20га. Анда 953 бөлүнүп 20 барабар 19 миң деген сан келип чыгат. Демек Мухаммедке 19 миң сом тийиптир. Эми биз Адилетте табышыбыз зарыл. Ал үчүн Бектен жана Мухаммеддин алган акчасын кошуп 95 миң сомду кемитип коюу жетиштүү. Анда 95 миң сом кемитүү бул эки Бектен жана Мухаммеддики жалпы 49400 сом болду. Анын жыйында 45600 сом келип чыкты. Демек жолу Адилетке 45600 сом акча тийиптир. Демек бул Адилет Бектенге жана Мухаммедке караганда көбүрөөк иштеген окшойт. Анда балдар, маселенин чыгарылышы түшүнүктүү болгон болсо, анда балдар сабакты бышыктайбыз.
Сақты бұшықты мақсатында балдар номер 496, 498, 999, 502, 504 және 506 көнігілерін шығарамыз. Емі балдар, бұл көнігілерді мен жоғарыда 3 планда келтіріп кеткен мисалдар сияқты мисалдар берілген. Ушол мисалдарын чыгарылышына таянып, ушул көнүгүлөрдү чыгарабыз. Жана бүгүнкү сабактагы тапшырма. Бул 497, 500, 501, 503, 505 жана 507 көнүгү. Бул мисалдардан ушул 3 планга дагы чыгарылган маселелерге таянып гана чыгарылат. Анда балдар түшүнүктүү болгон болсо, тапшырмага кошумча бул ушул проценттин анықтамасын жаттайбыз жана эрежелерди формулаларда кайталаганды унутпайбыз. Анда сабак жана тапшырма түшүнүктүү болгон болсо, балдар саламатта калгыла.